Аалам эл аралык мектебинде бүгүн ачык эшиктер күнү өткөрүлдү. Видеонун жүрүшүндө толук маалымат менен таанышсаңыз болот. Келген коноктор үчүн атайын химиялык тажрыйбалар көрсөтүлдү. Ата энелерге мектептин жамааты, мектептин шарттары тааныштырылды. Окуу класстары заманбап эмеректерден турат. Сабактан кийин окуучулар теннис ойноосу, китепканага кирип, жаңы китептерден окуп, билимин өркүндөтүүсү мүмкүн. Окуучулар үчүн ашкана, иш чаралар үчүн конференц зал уюштурулган. Дене тарбия сабагы заманбап спорт залда өткөрүлөт. Окуучулар үчүн заманбап жатакана уюштурулган. Ачык эшиктер күнүнүн жүрүшүндө мектептин жетекчилиги семинар дагы уюштурду. Эгерде сиз дагы балаңызды Аалам эл аралык мектебинде окутууну кааласаңыз, төмөндөгү номерлерге кайрылыңыз. Кабыл алуу жүрүп жатат, орундар чектелүү.